деген ошентип кыргыздын да намысын коргогон кыргыздын мыкты уул кыздары студиябызга конок катары келип отурат. Четинен тааныштыра кетели. Устат Шакирт Салттуу музыка борборунун жетекчиси, филология илимдеринин кандидаты, музыка таануучу Разия Сардыбаева эжебиз. Саламатсыз, куш келиңиз. Жана Устат Шакирт Салттуу музыка борборунун мыкты уул кызы Бек Алагушев жана Макабат Көбөгөнова келди. Саламатсыздар, куш келиңиздер. Куш келипсиздер. Жакында эле мына чоң сапардан келиптирсиздер, иш сапардан. Биринчи сапар Кытай жергесинде, андан кийинки сапарда коңшулаш өлкөлөргө барып келиптирсиздер, айтып берсеңиздер. Кандай максат менен? Кытай жергесинде биз Пекин шаарында борбордук Пекин консерваториясында болуп келдик. Бул жерде чоң дүйнөлүк масштабтагы иш-чара деп айтсак болот. Анткени ошо музыка боюнча билим берүү жаатында федерация түзүү жана бир алкак бир жол деген Кытайдын чоң долбоору бар экен. Маалым болсоңуздар керек, анткени жакында эле президентибиз Алмазбек Сашенович барып келди ошол дүйнөлүк иш чарага. Биз дагы ошого катышып келдик десек болот, анткени музыкалык иш чаралар саясий иш чаралардын астында болду да, бир эки жума эртерээк десек болот. Ал жерде ошо Пекин консерваториясында биз илимий практикалык конференцияга катыштык. Мен доклад окусам, мына Бек, Махабат, мындан тышкары биздин музыкалык жетекчи Кутманалы Султанбеков, биздин көркөм жетекчи Самат Көчөрбаев болуп концертке катышып келишти. Ошентип ийгиликтүү жемиштүү келдик десек болот. Эң сонун болсун, болсун. Келиңиздер, эми таңертең ушул уруксат болсо Бек менен Махабаттын бир жакшы чыгармасын угалы да анан маек кыласак. Кайсыл чыгармага? Элдикке кыз ойготор деген эң сонун ошону аткарып келели. Темасы жарашып атат таңкы эфирге. Эл ойготор болуңуздар анда. Thank you.
саламатсыздар. Махабат, театралдық фестивальға да қалыпты музыка бойынша бардың бар? Ола, мен өзім ұстат Шакет Борборында қылғы яқты темір осқолымыз жығады осқолымыз аспаптарын ойнайым. Анан август айында ұшыл өзіңден опытың үшін деп біздің театр бен іштешіп көр деп. Ұшы жақын арада ұшы Чехов атындағы фестивальға Москва шарына барып келдік. Дүйнөлік бұл фестиваль чоң денгелді өтті. Лермонтовтың герой нашы времені менен деман шығармай өкөзіні біріктіріп. Салпту музыка менен ұшынды театр алдаштырылды ғы, бізді кей ғандай өліп қалды. Негізі бұл қызық долбор болды да. Бұл жерде Москвадан келген режиссер, Белоруссиядан келген сценограф, қайсы бір өлкөйден келген хореограф, Өзбекстандан келген композитор, қырғыз музыканттар менен болғанды дағы Махабат мысал үшін ғылғы яқта тартса, Манасчы жігіт, Азиз Манас айтты, ошол эле мезгілде академиялық камералық квартет сахнада, бары бір сахнада да, анан спектакль орыс тілі менен қырғыз тілінде аралаш жүретті. Герой нашего времени де сөйлі өтпаймын, біздің салтты музыка менен қандай форматты олды кенде. Ошоны ем тақыр башқача көзгер ашты, ошонда сахна, ачық сахнада бары көрініп тұрат, бары бір уақытта сахнада, анан ар бір көрінішкі байланышту, көрінішінің, көрінімандың ұлан бір жаққа қарап тұрш керекті, бірақ сахнадағы қимыл әрекет тоқты бойды. Бары өз оқатын қылу атат, арген өзіне тиішті нәрселерді жасау атат, бірақ көңілді бір моментте біз оң жаққа қарасақ, центрді қарайыз, сол жақты қарайыз, артқы планды қарайыз, ошолы мезгілде субтитрлер сол тарапта қырғызша, мысал үшін оң тарапта орысша да, жаңы форматтағы тәкіл болды. Деген баяғы өнердің артыменен океанның ары жағына, бері жағына дүйіне қыдырып жүресіздер. Анам барған жеріңде, ел көргенде көзің ашылады, баяғы аламдың бір басқа жақтары біз білбеген, біз көрбеген жақтар ашылады да. Сіз ел қыдырып жүргенде емнелерді шу тазірейбе топтай алдыңыз да, басқалардан емнелерді мұндай еск алыш керек екеміз қырғыз елем, жақшы сапаттарды алғанға кейін кө өсуі көдеп. Қырғыз елемі именно ол тәрбие жағы көп елден айырмаланып тұрады. Мысалы Қытайдағы Қытай елі, әзі көрдіңіз әй, законға, мизамға башы еткен, 100 метр, 500 метрден арылы милициялар тұрғаткен да, тұрғанда дағы ақиып тұршаткен, 1 сағат, бұлау, 2 сағат, бұлау, тәртіп, сыймық бөнен тұршаткен да, мамлекетке, мен қызмат қылу отам деп. Алар салмақ қошса баяғы берген чинінен алып салшатта? Аяқтан да ұғыр ғыл албайсы, мұйзам қаттыкен да, қырғыз әлі мұйзам жағы кішіне жақшы олса. Ақсы отқаны кейтіп, бе? Анан шары таза кеншін айтқанда. Бірақ әмі аяқ мен бәлекет қоз жер болған менен біздің Қырғызстанымыз. Мекеніңнің бұқшып шыққан түтіні бал жұттан атты етпа. Алмаштырғын келмейді қой. Алмаштырғын келмейді үшін. Разиле, сізді жетекші қатары көрген білгенде балдардың кейі өсі өнісін азы бек сияқты бір еске алып нәрселерді ел аралық деңгейде. Бірінші кезекте біздің ұл қыздар жекелей ұстаз шәкірт емес, қырғыз ұлтына таңдық, қандайдыр бір иман бар да, тәрбие бар, ұшыл нәрсе басқаларды сұқтандырады. Анан бізде ұлуға, ұрмат күшіге ұзат деген ене сүтіменен қаулалауыз қо, шында нәрсе басқа жақтан көп байқалбайды екен. Анан дағы бір баса көрсетші нәрсе, біз әмі көшімен қалқтың маданияты, көшімен қалқтың музыкасы, отырып ташқан қалқтарменен ажмасы асман менен жердей. Ошонды біздің музыканттардың чеверчілігі, профессионалдығы, адептілігі, ішке мамилесі, өзінің тарихына, маданиятына олған мамилесі ашық айқын көрініп тұрады да, бұл сыймықтан үшін нәрсе. Албетте басқа жаққа барғанда мен баяғы ұшыны естен шығарбағыла деп айтып кеткім келеді ме, қандайдыр бір қызығу бізде азырақта, пассивті мамиле. Мысал үшін бір сағат ұқтап алсам бұл, тұнбай басып, жалқы олық барды.
ушундай эми жакшы жагы десем, адептүү имандуулук десем, кыргыздар чынын айтып кош керекпиз, жалкоорукпуз. Ушундай умтулуу алдыга бирдемени үйрөнсөм деген нерсе көп болуш керек экен. Анан биз дайыма аксайбыз тил билбеген жактан, чет тилдерди үйрөтүш керек экен. Өзгөчө өнөр адамдарына, эки жака көп чыккан адамдарга тил керек экен, ошондон аксайбыз. Деги эле түрк дүйнөсүндөгү, сиз өзүңүз айткандай, эки жакта көп жүрүп, анан кийин баягы башка чет өлкөдөгү коллегаларыңыздар менен да баарлашасыз да, сиз өзүңүз бул жагында баягы илимий иштерди дагы жасап жүрөсүз. Түрк дүйнөсүндө кыргыздын салттуу музыкасынын орду, алардын суктанган нерсеси. Биринчи кезекте бизден эмнени алгылары келет? Бардык түрк элдеринде кылдуу аспаптар абдан өрчүгөн, ал эми суктанат биздин темир комуз менен анан жыгач оскомуз менен. Мисалы үчүн темир комуз аспабы дүйнө жүзүндө 80 ашык улутта бар экен. Түркүн биздики темирден анан жыгачтан жасалып атса, бамбуктан жасалат, чийден жасалат, темирдин түрлөрүнөн жасалат. Илгери күмүш болгон экен тили, ошондо ар кандай. Бирок кыргыздын гана темир комузу көп кырдуу, анан оон жараталат. Көп элдики баягы кошумча үн катары да, мисалы үчүн шамал, суунун шарпылдаганы, мисалы үчүн же карчыкырдын улуганы, ушундай нерселерин жакшы бере алат. Бизде бул жакшы анча өрчөгөн эмес. Ал эми кыргыздарда оон катары кете алат. Темир комуз ырдап турат да, күү да черталат, ырдап да турат. Башка улуттар ушул менен абдан суктанышат. Кандай эми махабат менен бек Кыргызстанда биздин мекендешибиз болуп калганына сыймыктанып, дагы бир уруксат берелими, чыгарма айнап бериңиздер. Азыр эми бирден аткарып берели. Эң сонун. Коргол атамдын Акбакай деген күүсү бар. Муну Болуш атабыз күү катары аябай иштеп чыккан экен. Коргол атам ушу Толгонай деген жеңешине ашык болуп, атын айта албай анан Акбакай деп күйгөн экен да ушу.
кыргыздын комузана сиздей жигиттери жашасын дейли. Ооба, баягы эмне деп жүрөт, дуу алдында кулак бар, сүйлөчү болсоң ыраак бар дейт го, атабыздын жеңибиз ашык болуп калганы, жалпы сизге чейин жетип атканы бул кандай болуп калды анан? Жашыруун болгону сыр болбой калыптыр го бая. Бүгүн кандай үйрөнүп калды деп атасызбы? Жок, атабыз кимге айтып коюп анан ушинтип сизге чейин тарыхы жетип калып атат жеңесин ашык болгонуна. Эми өзүндө ийлик жок дейт эмеспи? Корголдон болушка өткөн экен, токтосун ата жакшы айткан экен бул ыр менен кошо. Ошондон улам бизге жеткен. Байкези менен мамилеси кандай болуп калды, кожолап калып атпайбы? Эми махматтан сурааналы да бир чыгарма э махмат. Сиздерге Мурат ага Күрөңкеевдин кер өзөлгүсүн тартып берейин. Разиже, алдыдагы пландарыңыздар эмки иш сапар каяка? Эмки иш сапар эң эле чоң орчундуусу махабаттыкы болот болуш керек. Азыр Борбордук Азия боюнча ошо Агахандын маданият фондунда чоң бир проект башталып атат. Жакында махабат ошо боюнча Ташкентке барып келди. Бул 40 кыз деген долбоор. 40 кыз деген уламыш, дастан, эпос көп элдерде бар экен. Бизде ошого тийиштүү Жаңыл мырзанын тарыхын айтсак болот. Кандайдыр бир кыйып айтканда кыз сайкал балким, бул баатыр кыздар да. Анан ошондой эпоста махабат кылгыякты тарткан атат. Атайын ошого баягы долбоордун жетекчилеринин үгүттөөсү менен азыр махабат жыгач оскомуз, темир оскомуздан башка чопочор менен сыбызгы чоорду үйрөнүп атат. Анткени бул долбоордо жалаң кыздар катышат да. Бичилер бар, ырчылары бар, түркүн элдин өкүлдөрү ошо Нью-Йоркко сапар тарткандыкат, күзгө даярданып атат. Ал эми бизде болсо Тажикстанда чоң долбоорубуз бар. Тажикстандын Кайрак Кум шаарында биз балдар менен театралдык фестивалга даярданып атабыз. Буюрса. Ийгиликтүү барып келиңиздер. Биз ишенебиз, келечек алдыда дагы бул куттуу студияда далай отурабыз, далай сиздердин сүйүнүчтүү кабарларды далай элге жеткиребиз деген ишеним менен ыраазычылык билдирели. Спорт менен маданият гана Кыргызстандын желегин алыста таанытат дейт экен, анан ошондой сиздерге да ийгилик каалайбыз. Устат Шакирт салттуу музыка борборунун мына жамааты сыяктуу эл ич өнөр кенчи дегендей бизде өнөрдүү адамдар көп, элге маданий иш чараларды сунуш кылып келаткан Айфиша Түрмөгүнөн кененирээк.